Кыргыз тили түрк тилдеринин ичинен эң байыркы жана эң бай тил катары эсептелет. Кыргыз тилинин ушул өзгөчөлүгү мына жакында кабыл алына турган Конституцияда атайын белгиленип, Кыргыз Республикасында кыргыз тили мамлекеттик тил, мамлекеттик тилдин колдонулушу атайын конституциялык мыйзам аркылуу аныкталат деп жазылып отурат. Бул ошол кыргыз тилинин коомдук, социалдык, саясий өзгөчөлүгүн көрсөтүп турган жобо деп эсептейм. Ошол эле мезгилде ушул Конституцияда коомдун рухий маданий негиздери жөнүндө атайын бөлүм киргизилди. Ошондуктан мен ушул Конституцияны колдоп добуш берем. Жалпы кыргыз коомчулугун, кыргыз элин ушул Конституцияны колдоого чакырам.